Урматтуу достор, азыр ушу болбой эле Ташиевдин сторонниктери отуруп алып актап атат да, эми актаганга аракет кылып атат. Ташиевди коррупциялык схемаларын ашкерелеп чыккандан кийин аны бир 3-4 киши эле мына активно катуу атака кылып атабыз да. Анын ичинде мен бармын. Анан ушул кезде баягы Ташиевдер эски баягы бир кезде унутуп калган блогерлерин, активисттерин баарын эстеп, акыбалдарын сурап, эйним кел, жардам бербесең болбойт деп, тыйын тыпырларын төлөп, кыскасы иш менен камсыз кылып атыптыр. Бул эми биздин жасаган ишибиздин дагы бир пайдасы. Бирок эң чоң пайдасы эмне болот? Эң чоң пайдасы бул Ташиевдер кылган кылмыштарына мамлекеттин алдында жооп бериш керек. Поголовно уур экен булардынчы. Поголовно уур экен, поголовно зордукчул экен, поголовно психологиялык мандемдери бар адамдар экен, аң сезимдери. Мен ушу Жалал Абадтан Ташиевдин айылдаштары менен, аны жакын билген алыс жакын туугандары менен байланышканда өтө мындай бир төбө чачы тик тургузган муш фактыларды угуп атам да, маалыматтарды угуп атам. Айрымын айтса болот, айрымын айтса болбойт. Анткени этикага туура келет жана туура келбейт дегендейчи. Биз эмнени айтышыбыз керек? Биз Ташиевдин мамлекет алдында жасаган кылмыштарын айтышыбыз керек. Ал эми жанагы телефонду ыргыта берген, колунан жулуп алган, анан кийин өкүрүп бакырып сөмөгүн кезеп, колуңду сындырып коем, тилиңди жулуп салам, тиги бу деп элге кыйкыргандарын, аларды жанандай бир этикалык комиссиялар, анан кийин психологиялык экспертиза жасаган органдар ошолор териштирип, ал жагынан акылы жайындабы же жайында эмеспи баа бериш керек да. Анан бул киши бул кылмыштардан кутулуш үчүн мен жиндимин деп справка алганга деле даяр негизи. Мурда деле түрмөгө түшүп калганда справка алып, эптеп ушу чыгып кетем деп бир аракет кылган да. Анда тиги жанындагылар айткандай, кой, эртең шерменде болосуң десе, чыгып алып, кайра танып кетем да деп ошентип айтыптыр. Анан азыр эми сот процесси башталып атат. Бул эми бир гана кылмышы боюнча, бул жана 75-чилердин катын уюштуруу боюнча, анан кийин кылмыш иши боюнча, неме боюнча, эмне эле, переворот, бийликти алмаштыруу. Бийликти алмаштыруу деген статья боюнча азыр ошол боюнча сот болуп атат. Анан келишип кирип чыгып эле, баягы Ташиев болсо көрүнбөй кирип, көрүнбөй чыгып, кыскасы тиги эптеп күнүн өткөрүп атат. Убакытты созуп, адвокаттар улам бир нерсени шылтоон айтып, тигинси даяр, мунусу даяр эмес деп, мунусу деп, кыскасы эми адвокаттардын иши ошол да. Улам ар чоюп, бер чоюп ушинтип эметип атат да, качып атат. Эми бул баягы бийликти басып алуу иши боюнча бир мындай сот болот окшойт. Анан кийин ошондон бир жеңил жаза алат окшойт. Анан ошо менен пока что тынчыйт окшойт да. Бирок бул деген сөз Ташиев кылмыш кылган жок, ошол перевороттон башка эчтеке кылган эмес дегенди билдирбейт. Ташиев бейгүнөө адамдарды түрмөгө камап, өлүмүнө себепкер болгон кылмышын, превышение должностных полномочий, туруп күнөөсү бары жогун аныктабай туруп 20-дан ашык адамды бир залдан колуна кишен салдырып, эч кандай прокурордун немеси аныктамасы жок, санкциясы жок, эчтекеси жок, самовольно тергөөчүнүн токтому эчтекеси жок эле, мыйзамда бир мындай бир алдын ала бир жанандай иликтөө, алдын ала териштирүү деген нерселер болот да, иш козгош үчүн. Анан ошол нерселердин баары бири жок эле, алгыла кармап кеткиле, камагыла деп, Сталин болом деп, кыскасы бул киши ар түрдүү ролдорду аткарып көрдү. Сталиндин ролун аткарып көрдү. Өзбекстандагы Инаятов деген КГБнын, СМБнын председатели бар болчу. Инаятов дегенде жан алгычты келатат, Азреил келатат дегендей кабыл алышып, жүрөктөрү түшүп, баары коркушчу да.
ошол Инаятовдун ролун аткарам деп көрдү, бирок анысы да окшошкон жок. Анткени Инаятов боло албайт. Инаятов деген көп жылдык тажрыйбасы бар. Тиги СССРдин КГБ мектебин бүткөн, окуу жайларын бүткөн, партиялык школанын баардыгын бүткөн профессиональный чекист болчу. Анан бул Бериянын ролун аткарам деп көрдү. Анысы деле окшошкон жок да. Кыскасы баардык ролдорду аткарып көрдү. Анан кийин завхоздун ролун аткарып көрдү. Экономисттин ролун аткарып көрдү. Экономикалык маселелерге кийлишти. Ветеринар болуп көрдү. Гинеколог болуп кете жаздады, роддомдорго барып. Кыскасы бул киши ар кандай бет каптарды, маскаларды, ар кандай немелерди, кейиптерди кийип көрдү да, кыскасы. Анан ошол иштерди жасап атып, бул киши абдан оор кылмыштарды жасады. Өтө оор кылмыштарды жасады. Превышение должностных полномочий. Параллельно ошону менен эле ошол кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланып, анан башка бирөөнүн ал мүлктү мамлекетке гана төкпөстөн, мамлекетке төккөндөн дагы анын өзүнүн юридикалык талаш тартыштары бар. Мамлекетке гана төкпөстөн, ар жагынан присвоение чужого имущества деген статья бар. Ал боюнча тиги чөнтөккө урду, бир бөлүгүн мамлекетке төгүп, бир бөлүгүн чөнтөккө урду, бир бөлүгүн көп бөлүгүн чөнтөккө урду. Анын баары аныкталып атат, акчаларын төгүп атат, баласы төгүп атат. Андан тышкары жанагындай эл алдында мисалы жогорку кеңештин депутатынын кемсинтүү. Мисалы аткаруу бийлигинин өкүлү жогорку кеңештин депутатына кандайдыр бир ырдык көрсөтүү, психологиялык ырдык көрсөтүү, жанагындай психологиялык кемсинтүү, кордоо сөздөрүн айта турган болсо, бул да өзүнчө уголовный статья. Эгерде депутат менен депутат мушташып кетсе, ал парламенттеги ошол мыйзам чыгаруу бутагынын ичиндеги коллегалардын бири-бири менен талаш тартыш болот. Ал эми ал деле кылмыш, бирок аларда бири-биринин кол тийбестиги бар да. Бирок Ташиевдин именно кол тийбестиги да жок болчу. Анан депутатта жанагы сөмбөгүн кезебей колуң сындырып коем дегенге, дагы ошого окшогон жана энеңди, атаңды, анан кекиликсиңби тиги бу деп, анан аларды тиги кабинетине киргизбей, кабинетинен кууп чыгып, сүйрөп, мандатын күч менен алдырып, күч менен сотторго басым жасап, анын мандатын алдырып, каматып, ошондой нерселерди кылганга анын ыйгарым укуктары жок болчу. Бул жерде да бир 3-4 статья бар. 3-4 статья. Андан тышкары Ташиевдин билгизбей, көргөзбөй жаш кыздарга ыдык көрсөтүп, коркутуп аларды. Бир жагынан акча менен кызыктырып, экинчи жагынан коркутуп, чакырып, ар кандай бир акмакчылыктарды жасаган окуялардын чет-четтен маалыматтар келди мага. Бул өзүнчө статья да, бул аябай страшный статья. Анан азыр дагы переворот жасоо боюнча жанагы бийликти күч менен басып алууга аракет кылуу, анан кийин импичмент процессин даярдоо, тиги кыскасы анан президентти ошол өзүнүн кызмат абалынан пайдаланып, анан кызматтык иерархияны бузуп, этиканы бузуп, анан президентке кыр көрсөтүп, эми ошол да, президентти шамдаш кылып, бийлигин талашып, анан кийин мөөнөтүнөн мурда кет деп, кыскасы өткөрүңөр келбейт деп аткан. Ал кожоюну эмне айт десе айтат, отур десе отурат, тур десе турат. Кыскасы канчалаган кылмыштарды жасады. Биягы да кылмыш, тиягы да кылмыш, депутаттарга жасаган мамилеси да кылмыш, кол алдындагы кызматкерлерге жасаган мамилеси да кылмыш, тиги коомдун алдында жасаган этикалык маселелер да кылмыш, бирөөнүн мүлкүн тартып алган да кылмыш, бирөөнүн сотсуз айыбын моюнуна койбой туруп камаганы да кылмыш. Ошолордун көбү акталып атат. Ошол үчүн дагы алар Ташиевдин ыдык көрүп, анан бийлигин ашыкча пайдаланып, жасаган ыплас иштери үчүн ал үчүн да жооп бериш керек. Кыскасы бир баш аягы бир 10 статья бар Ташиевдин үстүнөчү.
бул деген алганда, жалпы жонунан алганда бир ар бирин 20 жылдан 10 жылдан 5 эң этеги 5 жыл, ортосу 10 жыл, нар жагы 20 жыл бар кошуп эсептесең билбейм 200 канча жыл болуп калат да. Сот обычно ушундай болуп туруп, баарын кошуп туруп, анан кийин пожизненный заключение берет. Бул киши пожизненный заключенияга кесиле турган киши негизичи. Анан кийин жок эле дегенде 30 жылга кесиле турган киши. Ошондой. Анан ошон үчүн бул бүгүнкү күндө ал боюнча баягы иш козголбой атканы, бул деген анын сот анын кылмышы жок дегенди билдирбейт да. Анын кылмыштары бар, жасаган кылмыштары бар. Шибегени капка ката албайсың. Кыңырыш 40 жылда билинет. Мурда 40 жылда билинсе, азыр 4 жылда, 3 жылда, 40 күндө билинип калган заман. Ушундай тездик менен келе атат да. Урматтуу достор, ошондуктан биз мындай акты ак, караны кара, туураны туура, туура эмести деп айтышыбыз керек. Анан эми просто көп нерселерди, көп маалыматтарга ээмин, бирок кээ бир нерселерди чыгарганга этикаң дагы, парасатың дагы, адамгерчилигиң дагы жол бербейт да. Ошон үчүн көп нерселерди айта албай каласың. Анан эң негизгиси баарынан таң калыштуусу, ошол Ташиевтер акча берип, мисалы бир жигитти, кстати айтып коеюнчу, ушунча болду. Бир жигит бар экен, азыр айтам. Рамис Кайымовбу? Рамис Кайымов окшойт, жаңылбасам. Эгер оңдоп түзөй албасам, силер кичик айтсам түзөп коесуңар. Немеде Жалал Абад телевидениесинде иштеген болуш керек эле. 2013-жылы июньский событияда мародерство боюнча иш козголуптур. Эми элестетсеңер, июнь окуясында кандай кандуу каргашалуу окуялар болгон. Ошол жерде мародерство боюнча кылмыш иши козголуп, кийин эмне болгон белгисиз. Балким жаш деп токтотуп коюшкандыр. Ошол жигит бар экен. Анан ошол жигит кийин журналист болуп жүрүп, кийин Ташиев менен жакшы болуп, анан Жалал Абад курортуна директор болуп коюптур. Анан Жалал Абад курортунда директор экен. Анан анын азыр журналисттерди уюштуруп алып туруп, каралоо компаниясын уюштургандардын бирөөсү экен ошол. Келинчеги Бактыгүл Тешебаева деген кыз болсо Жалал Абадта ЖТРде иштечкен, азыр декретте чыгып кеткен дейт. Балким ошо декреттик отпусктан пайдаланып жазып аткандыр. Кыскасы каралоо компанияларын жүргүзүп атышат. Ушундай кызыкчылыгы бар адамдар бар. Андан тышкары дагы бир блогер бар, атын атабай эле коеюн. Ал болсо М банкына күндө 35 000 сомдон акча төлөп жаздырышат ар бир постуна. Анан ошолор ошондой акчалардын баарын алып, ошондой кызыкчылыктар менен алып шишип жазып, анан кийин Айткеев акчага каралап атат, акчага тиги жамандап атат, тиги бу дейт да. Бирок Айткеевдин чыныгы мындай состояниясын, же болбосо кандай абалда жүргөнүн алардын бирөөсү да билбейт. Эми билсе деле билмексен болуп, баягы бул тиги акча алып каралап атат, тиги бу деген сыяктуу жаман атты койдот. Эми баягы жалпы жонунан ушак жалпы баягы антиптер, минтиптер, анан илгери бир бейбаштык кылып коюптур деп ошону скринди ары тартып бери тарткандан башка эчтекелер жок да булардынчы. Эгерде болсо эле, болсо анда жер суунун баарына жайып, чыгарбаган жердин баарына чыгармак. Мен анын жанында ошол Ташиевдин канча кылмыштарын билсем дагы кээ бир нерселеринде далил жок да. Далил жок болгондуктан мен тилим кыскараак болуп айта албай атам. Бирок ошонун баардыгы убагы келгенде чыгат. Ташиев аман эле болсо, тирүү болсо, ден соолукта болсун, өмүрлүү болсун. Ошол күндөргө аман эсен жетели баарыбыз. Анан ошол жерде сот алдында жооп берет. Сот алдында жооп берет, кылмыш иштер козголот. Кылмыштар козголуп, түрмөгө кирет. Мен ошондо токтотом. Ташиев жөнүндө эч нерсе айтпайм дагы, дебейм дагы. И возможно, түрмөгө тамак киргизип турушум мүмкүн Ташиевкечи. Кичине чай-пай ичип коюңуз деп, кой союп киргизем, акыбалын сурап деп, ысык шорпа ичип туруңуз депчи. Ага чейин кылмыш кылган кылмыштарын коомго жая бериш керек, айта бериш керек. Мындай нерсени жашырганга болбойт. Эмне үчүн дегенде, ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Эгерде ушундай адамдын акмакчылыгынан, ушундай зомби саясат жүргүзгөн акмакчылыктан, мондай эки жүздүүлүктөн мамлекетти жалпы кыргыз элинин рухун сындырып алган, бул да өзүнчө чоң идеологиялык кылмыш да.
духун сындырууга болгон жанагындай бир ыплас кылмыштарды жасаган адамдарды тарыхта жөн эле калтырып, эгерде сабак албай койсо, эртең кайсы бир учурда дагы ушуга окшогон бул келе албайт, болду. Мунун рейтинги болгон толгон немеси бет кабы сыйрылып деле бүттү. Бирок ушуга окшогон дагы бир башка бир неме билинбеген кылмышкерлер мамлекеттин башына келип калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз өз убагында так жана туура баа берип, тарыхтан сабак алыш керек. Ошол достор, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.